Окуучулар арасында ошо кичинекей конкурс өткөзүп коеюн деп, анан акимге кат жазсам, сразу 10 000 сомду жардам берди. Саламатсыздарбы, улуу кыргыз элим! Тоң райондук мамлекеттик администрациясынан чыгып келатам. Өткөндө көмүрканага 165 000 жардам берди эле, бир сөзүмдү эки кылбай, ушунчалык ыраазы болуп атам. Анан ошол музыкалык мектепте ошо 80 окуучу бар. Тоң райондук музыкалык мектепте, ошол жерди жетектейм. Окуучулар арасында, ошол эле музыкалык мектептин ичинде окуучулар арасында ошо кичинекей конкурс өткөзүп коеюн деп, анан акимге кат жазсам, сразу 10 000 сомду жардам берди. Ичине кол коюп, ыкы чуку бюрократия кылып чуркатпай, наличка эле берди. Кол койдум сразу. Буга кичине болсо дагы баягы белек бечкеге алып, окуучулардын көңүлүн көтөрүп коеюн деп. Ушу Осмонов Бактыбек Арапбаевич, бул жакшы иштеп атат Тоң районунда, буюрса. Анан мен ыраазы болуп, ушундай видео чыгарып коеюн дедим да. Чоң рахмат.